Саламатсыздарбы, бе, урматтуу Супер Кечи порталдын Супер ТВ бөлүмүнүн жалпы колдонуучулары, ободо зор шоу берүүсү 2-чи сезондун 1-чи чыгарылышы сиздер менен Зияш Турдубеков. Бүгүн биздин жылдыздар Аларча соода борборуна жайгашкан Sky Park'та ушундай аттракциондук оюн зоолуктун үстүндө аттанышмакчы. Андыктан бүгүнкү катышуучу командалар менен таанышып алыңыздар. Урматтуу достор, менин оң жагымда турган команда Алота командасы. Алота командасынын баш капитаны Эрлан Жузупов. Ал эми менин сол жагымда турган команда Асман командасы. Асман командасынын баш капитаны мыкты актер Жеңишбек Исманов. Аны эмесе командалар сиздерге ийгилик. Асман командасынын оюнчулары менен таанышып алыңыздар. Ырчы Сагыныч, Музаван тобунун ырчысы Аксай Мухамбет уулу, Дем театрынын актеру Жеңиш Исманов, бийчи Максат Токтоналиев, Минюра Рахимжанова. Алото командасынын оюнчулары ырчылар Кубаныч Сатаев, Бурул Арунова, Бахтарбек Абдразаков, Илгиз Абдалиев, кинокаскадер Эрлан Жусупов. Асман командасынан Алото командасына ысык салам. Алото командасы бийик турат, атамдашын улам деп билип турат. Оюнун биринчи бөлүгү мына ушундай бийиктиктен жылгаяк тээп түшүү. Мында убакытка жарашат. Эгерде кайсы команда өз атаандашынан кечигип калса, же болбосо баш тартса, анда өз командасына жеңилүү ызасын алып келет. Демек биринчи оюн эрежеси. Алото командасы башта берет. Кайсы команда бийиктик жылгаяктан эрте түшөт? Бахтарбек Абдуразаков алгачкылардан болду. Убакытты созбосун кийинки командалашуу булаш керек. Кубаныч Сатаев бул жерде 1 секундда ойлонуп туруунун кереги жок. Анткени 1 секундда убакыт жеңишти алып келиши ыктымал. Кийинки кезек каскадер Эрлан Жусупов эч кандай ойлонбостон дароо эле марага жетип келди. Илгиз Абдалиев бир аз чочугандай жана команда үчүн айла жок. Кааласа да, каалабаса да түшү керек. Жана Бурул Арунова бул оюндан бурулуп кетип калды окшойт. Асман командасы биринчи Минюра Рахимжанованы түшүрүүнү туура көрүштү. Ал анткени бурулууга окшоп баш тартышы ыктымал. Убакыт кетти, бар ойдогудай Максат Токтоналиев токтотпостон улантат. Асман командасы бул жерде туура тактиканы колдонду десек болот. Биринчи Минюраны, андан кийин өздөрү. Алото командасы дал ушул жерден ката кетирип койду. Аксай Мухамбет уулу Сагынычка өткөрүп берди. Акыркы жыйынтыктоочу кезек команданын капитаны Жеңиш Исманов ийгиликтүү түрдө 28 секундда да өз командасы менен жеңишке жетти. Биздин командада аябай эр жүрөктөр көп экен. Мына башында эле баштап мына биздин айым кишиден баштадык. Андан кийин кичине биз кичине эркектер кичине коркуп койдук. Андан кийин кайра кол чабылат. Минюра, сиз айтсаңыз коркуу сезими болгон жокпу? Чынында эле аябай мындай көзүн жумуп мондап кудай бирок сонун экен, жакшы экен. Азыр бирок кичине жүрөгүм калтырап атат, бирок жакшы экен, сонун экен. Экинчи жолу азыр кайрадан кайталасам балким коркпой калам, бирок сонун экен, мага жакты. Сизге кандай болду? Мен дагы жакшы сезимдерге жакшы чувстволорду берди. Сонун энергия алып мындай сонун болуп калдым, адреналин болуп ошол. Ништяк. Ништяк. Эми мындай сезимдер чанда келбесе бир башкача сезим болот экен да түшүп атканда кадимкидей. Жактыбы эң негизгиси? Эткен, бирок азыр вне конкурс азыр түшүп келебиз кайрадан, жакты, сонун экен. А так асманбыз да биз, алато эмеспиз, биз асманбыз. Чынында элечи? Ооба, чынында элечи мындай? Команда браво! Чынында эле асмандан түшүп келаткандай болупчу, аябай мындай. Жок, анда алатоо да буларчы. Асмандан ошо алатоо менен. Алатоонун митип. Эмнеге түшө албай койдуңуз?
чындыгында абдан коркунучтуу экен. Анан өзүмдүн командамды кичине подавать этип койдум, бирок кийинки конкурста чоң эле кийинки башка оюндарда мыкты көрсөткөнгө аракет кылам. Мейли биринчи раунд, биринчи раундтарда атаңдаштар сыйлап койдук, экинчи раундда алабыз, э? Алабыз. Жок, алыш алабыз. Себеби дегенде биз биринчиси айга да биринчи итти учурганда, биринчи биз аларды жиберейли, андан калганын еще дагы көрөбүз. Бизде негизи убактыбыз абдан жакшы убагында түштүк, бир гана ошо бурул баш тартып койду түшкөндөн. Балам жарылып калыптыр. Анан кийинки оюндарда аракет кылабыз буюрса. Мага жакты абдан, сонун оюн экен, жүрөк толкундана тургандай. Ичтеги нерселер чыгып кетет экен да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кыжылат болбогулар, силер подавать этпейбиз. Бул просто рекламная пауза. Поехали. Оюнубуздун биринчи бөлүгүндө толугу менен жеңишке Асман командасы жетишти. Азыр экинчи оюнубуздун эрежесин мен силерге көрсөтөм. Тор үстүндөгү эстафеталык жарыш. Кеттик. Экинчи оюн башталды. Жарышта Алатоо командасынан Бурул Арунова, Асман командасынан Сагыныч. Алатоо командасын артка тартып койгонго байланыштуу Бурул Арунова биринчи кезекке коюлду окшойт. Же балким Бурул өзү намыстандыбы, айтор эмне гана болбосун биринчи болуп чыга келди. Эми жыйынтыгы кандай болот? Чоо көрөбүз дегичекти Сагыныч Марага барып келип калгандай. Бурулга эмне болду? Жакшы эле баштаган болчу, албетте көзгө оңой олтон көрүнгөнү менен ылай баткактын үстүндө чуркагандай кыйындыкты жаратат. Асман командасынан Минюра эстафетаны улантат, ал эми Бурул эми гана биринчи марага жетти. Бул жерден Минюранын айылдагы адырда ойноп чоңойгондугу байкалууда. Колундагы жардамы менен алдыга умтулууда. Караңыздар, эч кандай шашпастан так жана даана аткарууда. Бурул келгичекте Минюра марага жетип кайра экинчи мараны көздөй бет алды. Балким Бурулга жетет. Бурул бул жерден дагы уткуруп койду окшойт. Аракетке берекет. Чарчап калганда карабастан Бурулдан ашып өттү. Асман командасы бул жерден Минюрага рахмат гана айтыш керек. Алатоо командасы дагы деле Бурулду күтүшүүдө. Акыркы тор 5-6 кадам керек Минюрага. Жана кийинки кезекте ким улантат десеңиздер, Аксай Мукамбет уулу улантат. Бир жолу. Бир жолу ачып кетти. Бурул буралып келип кезекти каскадер Эрлан Жусуповко өткөрүп берди. Бул жерде Эрлан Жусупов жөргөмүш адамдай эле шамдагай болуп Аксайдан озуп өттү. Биринчи марага биринчи болуп жетти. Эми ушул жерден Алатоо командасы теңелүүгө мүмкүнчүлүк бар. Эрлан Жусупов жөнүндө маалымат бере кетсек, жаш кыргыз каскадеру бир канча Голливуд тасмаларында каскадерлук өнөрдү аркалап келет жана биздин жылмайып коюңуз рубрикабызда келиндин образын ойноп жүрөт. Бактарбек Абдыразаков кыргыз жимкериси капталда турган тордун жардамы менен жөнөдү. Ал эми Асман командасынан команданын капитаны Жеңиш Сманов аттанды. Кимиси мыкты, Бактарбек Абдыразаков же Жеңиш Сманов? Биринчи марага биринчи болуп Бактарбек Абдыразаков жетти. Эми бери көздөй биринчи келиш керек. Албетте бул оюнда физикалык күч керек. Эгер бир аз деле чарчоого моюнсунсаң анда дал улай баткакка баткандай торго батып кайра чыгышың өтө оор жана татаал болот. Атына заты жарышкан Жеңиш Сманов марага биринчи жетти жана акыркы чечүүчү жарышты бийчи Максат Токтоналиев улантат. Кыргызстанда кандай гана клип болбосун ырчынын арт жагында бийчилердин арасында сөзсүз түрдө мына ушул Максат Токоналиевди көрүүгө болот. Алатоо командасынан Кубаныч Сатаев эстафетаны улаган, бирок жеңиш кайсы тарапта экени көрүнүп калды окшойт. Албетте биринчилерден болуп Асман командасы марага жеткенде.
өзүңүздү психологиялык жактан даярдап атасызбы? Биринчи эле келип атасыздар, биринчи эле келип атасыздар. Бул негизи экинчиси, азыркы экинчи этабы. Көптөн көп эле оорчулуу экен. Аябай эле оор экен. Бул жерден басканда дагы аябай буттар кирип жыгылып. Башында өзүбүз негизи план коюп коебуз. Ким кимден кийин кетет, кимдин скоростусу ылдамыраак, кимдики жайыраак, ким күчтүү, ким эмерээк депчи. Анан ошонун баары кичине математика тили менен эсептеп туруп, такси коюп туруп, анан финишке эртерээк келгенге, марага эртерээк келгенге аракет кылып атабыз. Бизге оорлорго кыйын болуп калат экен негизичи. Биринчи оюн, биринчи тарга карагандачы. Бирок ойлой берет экенсиң, бат эле жетип келем деп. Бирок андай эмес экен, кыйын экен, бирок аракет кылдык. Анан бул жактан кичине шамдагы ачылыбызды көргөзүп, баягы эле биз асманбыз да, айтып атпаймынбы? Асман Ала Тоо, мен Ала Тоо үстүнөн карап атпайбызбы? Үстүнөн тургандан кийин асман жөн эле бул жерден. Жөн элечи. Турушпай чарчап, нар жакта атпайчу. Отурат го деди, отурат го чарчап калчу. Үчтө кызга сөз берели да, сиз үчүн кандай болду бул оюн? Мен үчүн абдан бир оор болду. Абай кандай десем, аба жетпей кыйналып. Согушта да мындай болгон эмес, амин. Ооба да, согушта да мындай болгон эмес. Болгон аракетимди кылдым. Буюрса жакшы эле баары. Бирден эми башында эле ошо кыздардан баштайлы деп, баягы слабыйлардан баштайлы деп бурулга бергенбиз, бирок бурул тилекке каршы мындай неудачный болуп калды да, өтө эле. Ошону менен биз утуп калдык да. Сиздин каскадерлугуңуздун жардамы ушул жерден тийди окшойт. Ооба. Каскадер Светас кино, биз дайым мындай эмеге даярбыз. Физ подготовка дайым болуп жүрөбүз биз. Кыйын эле эмес принципи. Үчүнчү оюнубуз тарзан оюну же атайын асман үстүндө тартылган зымдан жарышуу. Мында төрт эле адам катыша алат, анткени атайын трос үчүн жасалган кийимдер болгону төртөө. Убакытка жарышат, кайсы команда эрте келсе, демек ошол команда жеңет. Ала Тоо командасы Кубаныч Сатаев баштап берди. Айта кетүүчү нерсе, бул оюнда канчалык салмактуу болсоң, ошончолук тез келүүгө болот, анткени оор салмак менен ылдыйды көздөй агуу тез ылдамдыкты жаратат. Кийинки кезек Эрман Жусупов жеңил салмактуу болгонго байланыштуу өзүн силкип, ылдамдыкты тездетүүдө. Илгиз Абдалиев бир калпта, анткени бир аз чочугандай жана жылмайып сыр бербестен келе жаткан чагы. Бактарбек Абдуразаков балким Эрман Жусупов өз билгени менен бөлүшкөндөй, себеби дал Эрман кылган ыкманы колдонуп ылдамдыкты күчөтүүдө. Жалпы сынан 43 секундада келди. Асман командасы Максат Токтоналиев салмагы жеңил болгонго байланыштуу ылдамдыгы жайыраак, балким Эрман Жусуповго окшоп 1-2 силкинип койсо мындан да эрте келмек. Минира Раимжан кызы бүгүнкү оюнга аябагандай өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүүдө. Асман командасынын оюнчулары жалаң жеңил салмактуу болгонго байланыштуу эмнегедир бир аз жайыраак, ал анткени менен баарын убакыт көргөзөт. Команда капитаны Жеңишбек Сманов жаш баладай жылмаюу да, балким ушул оюн чын көңүлдөн жаккан сыяктуу. Ырчы сагыныч, акыркы убакыттар жалпысынан. Оюн кандай болду? Оюн жакшы, эң сонун. Бүгүн ушу жума күнү жакшы көңүлдүү, жакшы оюн болуп атат. Мындай төртөөбүздөн буюрса жакшы келдик. Буюрса утабыз деп ойлойм бул оюнду. Оюн абдан жакшы эле болду негизи. Акыркы оюндардын бири, мындай буюрса. Жакшы келдик, сонун болду. Жакшы эле сезимдер болду. Биринчи жолу мындай нерсе. Кайсысы сизге көбүрөөк жакты? Мага ушул жакты го, вертолеттон парашюттан секирбеген жаным жыргадым го ширкин ай. Ошол жерде аркам менен кетип калайын деп миндегим бул жака. Рахмат. Жалпы команданын оюнуна кандай баа бересиз? Негизинен жакшы, абдан жакшы. Оюн ойдогудай десем алышпаймын. Мен ойлойм бул жерде минута, секунда менен эсептелет болуш керек биздин очколорубуз. Кудай буюрса бул этапты дагы жеңдик деп ойлойбуз. Биринчи орунду ээледик деп ойлойбуз. Биз да жакшы сезимдерге күбө болуп турабыз. Сонун экен оюн. Биздин команда дагы өтө сонун, мыкты маанайда сонун ойноп атабыз. Буюрса жеңдик деген ишеничтебиз бул турдан дагы.
Урматтуу мекендештер, сиздер зор шоу берүүсүн көрдүңүздөр. Бүгүнкү беттеште атаандаштардын алдыга чыгарбастан Асман командасы жеңишке жетишти. Асман командасын куттуктайбыз. Браво! Биз сиздер менен коштошобуз. Кайрадан кийинки бөлүмдө жолукканча, ассаламу алейкум.